Аз өмүрдүн ичинде амандашкын күнүгө, өлбөгөнгө табылат аздыр көптүр дүнүйө. Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз кайрадан сиздер менен «Манас жаңыры» телеканалында «Нарктуу коом» долбоорунун энелер мектебинин турмуш сабактары менен кайрадан жолугушуп жатканыбызга кубанычтабыз. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы — адамдардын пастыгы. Ал эми бүгүнкү биздин сабагыбыздын лектору, баардыгыбызга бир жалпы бир сонун бир сабакты арнай турган эжекебиз Исакова Жийдебүбү, нарктуу эне, энелер мектебинин баяндамачысы, биздин ушул нарктуу элибиздин бир мыкты энеси Жийдеби эже бизде мейманда. Саламатсызбы, эже! Кош келипсиз биздин студияга. Эми мынакей, бүгүнкү тема мурунку темалардан дагы өзгөчөлөнүп, бул адамдардын пастыгы дейт да. Эми адам деген бул, албетте, бул кыйын түзүлүш. Адам деген кандай татаал аппарат, эмне бир кыйын тетиктерден куралат дейт эмеспи. Анан бүгүнкү тема жөнүндө айта кетсеңиз, бүгүн биз эмне жөнүндө сүйлөшөбүз мынакей кыздар менен? Арыбагыла, аруу кыргыз элим! Бизде ошо адамдарда бир жаман сапат — пастык болот да. Ал пастык бул экиге бөлүнөт: жөнөкөй адамдардын пастыгы, анан деңгээлине жараша бийик адамдардын пастыгы болупчу. Бул пастык деген сөздүн өзү эле айтып тургандай, буга эмнелер кирет? Ач көздүк, көрө албастык, кайдыгерлик, ичи тардык жана ушул сыяктуу бир жаман сапаттар адамдын пастыкка алып келет. Жөнөкөй адамдардын пастыгы өзүнүн чөйрөсүнө ганакей болот. Себеби дегенде, ал жөнөкөй адамдын пастыгы үй бүлөсүнө, бала чакасына, ошондой эле ашып кетсе туугандарына, айлана чөйрөсүндө болот. Ал көрө албастыкты жөнөкөй адам ойлойт, мен жакшы жасап атам деп. Бирок ошол пастык энеден балага, атадан дагы балага өтүп, ошол улана берет. Бирөөгө көрө албастык кылсаң, мисалы үчүн, тууганыңа көрө албастык кылсаң, ал эртеси күнү өзүңө тиерин дагы билбейт адам. Ошол жасаган ач көздүгүң, көрө албастыгың балаңа тиерин билбейт да. Ал айлана чөйрөгө канакей тийиштүү. Ал эми даражасы бийик адамдардын пастыгы бул өтө коркунучтуу пастык. Себеби дегенде, ал бүтүн элге тиет, бүтүн жерге тиет ал пастык. Мисалы үчүн, көрө албас болсоң, ач көз болсоң же болбосо ичиң тар болсо, ал элиңдин, кыскасын айтканда, элиңди бир шорго салып же болбосо бир элиңди бейпайга алып келген адам болот да. Мисалы үчүн, мына биздин өткөндөгү эле падышаларыбыздын пастыгынан элибиз эмне деген жабыр тартты, канча адамдарыбыз курман болду, балдарыбыз. Аныбыз аз келгенсип, бүт дүйнө жүзүнө ушундай бир жаманаттуу болуп калдык да. Бул пастыкты, мисалы үчүн, оңдосо болобу дегенде, оңдосо болот. Ал үчүн адам өзүнүн ой толгоосун өзгөртүш керек. Ой толгоосун өзгөртүп, анан барып, анан кийин ошону бир калыпка салыш керек. Ой толгоону кантип өзгөртөт дегенде, бул мына өзүң таза болуп, алдыңа бир жакшы максат коюп, анан ошонуго жетем деп умтулсаң, жакшы ойлорду ойлошуң керек. Мында бир максатка жетиш үчүн жаман ой менен максатка жетиш кыйын. Жетсе дагы, ал күнүмдүк, ал деген түбөлүгү жок. Мисалы үчүн, бирөөнүн бийлигин тартып алам десең, ал күнүмдүк. А ошо бийликке жетем деген киши оюн таза кармаш керек, келечекке нурдуу, жарык, таза ой коюш керек, максат коюш керек да. Анан ошол барып, анан кийин ою менен оңолуп, анан чоң ийгиликке жетет. Сөзүңүзгө ыраазы. Ушу негизи биз оюбузду кантип тазаласак болот? Албетте, бир ойду таза кармаш оңой эмес да. Адам өзүнүн баягы дене түзүлүшүн, мисалы, жуунуп, тазаланып, таза кармоого мүмкүн экен да. Адамдын качан гана жан дүйнөсү жабырланганда, жан дүйнөсү качан гана кирдегенде, ал адамдан бир жакшылык күтпөсө дагы болот болуш керек. Деги эле биз могу өсүп келе жаткан жаштар, келечектин бир кыздары, келечектеги энелер өзүнүн бир жан дүйнөсүн кантип таза кармап алса болот? Бул ойду тазалаш үчүн бул. Дилдеги ниет да. Дилиң таза болсо, ниет пейилиң таза болсо, ошол барып, мына адамдын алкагында дил бар, анан пейил бар, ниет бар, анан көңүл бар да. Ошол адамдын алкагы, ошол адамды кармап турат. Ошон үчүн пейилди бузбаш керек эң негизгисичи. Анан кийин ниетти түздөп коюш керек жакшыгачы. Ачуу адамды эч качан жакшылыкка алып барбайт. Адамда ачуу бар да, ачуу ички ачуу, анан сырткы ачуу деп эсептелинет. Ошо сырткы ачууң жанагы көрө албастык, тигилер, булар, а ички ачуу эме, ички ачуу. А сырткы ачуу болсо ичимдик, мисалы үчүн, жанагы спирт ичимдиктерин ичет, тамеки тартат, наркомандар, булар сырткы ачуу. Булар деген ошо сырткы ачууну кабыл алгандан кийин адам өзүн өзү башкара албай калат, анын ою да чачырайт, тазаланбайт. Ошон үчүн адам өзүнүн денесин таза кармаш керек. Сырткы ачуудан адам өзүнүн денесин таза кармаш керек. Анан кийин ошол келечекти ойго, ойду, мисалы үчүн, силер жашсыңар, окуп атасыңар, ошо ойду кантип ойлошуңар керек тазалаш үчүнчү, дилиңерге эмне деп салышыңар керек дегенде, ушуну жакшы окуп бүтсөм, анан жакшы кызматка орношсом депчи ойлошуңар. Таза келечектеги ойду таза нукка койгула да. Себеби силер ойлойт кээ бирөөлөрчү: мен окуп бүтсөм, анан тиги таанышым тиги ишке орноштуруп койсо, анан окуп бүтсөм, тайкем тигиреки кызмат алып берсе же болбосо байкем орноштуруп койсо депчи. Бул иш, бул таза эмес ой. Бирөөдөн үмүт бирөөгө көз каранды болуп, бирөөгө залакасын тийгизген ой, бул таза эмес ой. Ошон үчүн жана оюңарды таза кармагыла, ойду өзгөрткүлө дегенде өзүңөргө ишенишиңер керек. Мен ушуну жакшы окуп бүтөйүн, анан келечекте бир жакшы адис болоюн, элге пайдам тийсин, ошол эле барган жеримди дагы, бала бакырамды дагы өзүм эч кимге муктаж болбой, ошолорду тарбиялап өстүрүп алайын деген таза ой коюш керек да. Ошол дилге түшөт, дитке түшөт. Анан ошол ой багылып отуруп, анан кийин ошол аткарылат. Жакшы, чындыгында ушул өзгөртөм десең ааламды, өзүңдөн башта кадамды дейт. Биздин да ошо кыздардын суроолору пайда болду болуш керек, сонун бир маек болуп жатат. Адам канчалык бийиктикке жетишем десе, канчалык ийгиликтерди багынтам десе, бийик койгон максатка жетем десе, ал албетте оюн оңдошу керек экен. Кыздардын кандай суроолору бар? Айтсаңыз, ушул куракка келгенге чейин, менин оюмча, аябай көп тажрыйбалар топтосоңуз керек. Айтсаңыз, ушул азыркы жаштар менен мурунку убакка чейин, бир 10 жыл мурдакы жаштардын айырмасында пастыктын кандай өзгөчөлүктөрү бар? Башкача айтканда, жаштар азыр ыймандуураакпы же болбосо пастык көбүрөөк учурап жатабы? Ошону билгим келип жаткан да. Туура, кызым, айырмасы асман менен жердей болуп калды азыркы убактачы. Себеби дегенде, буреки бизди ааламдашуу өтө пастык алып барып койду. Себеби акчага байлап койду жашты дагы, карыны дагы. Акчаң болсо жашайсың, акчаң болбосо өлөсүң дегенге чейин алып барып койду. Анан акча табам деп эле баягы жаштар өзүнүн келечегин ойлобой калышты, акчаны эле ойлоп калышты. Ошон үчүн пас болуп түшүп кетти да. Жанагы жогорудагы айтылгандай, мен айтат кээ бирөөсүчү: окуйн эле дейм, а окуп бүткөндөн кийин мен деген тиякта крышам жок деп коет. Жумуш табылбайт. Жумуш табылбайт, таанышым жок, мага эмнеге кереги бар дейт. Анын келечегинде анын чоң касиети бар, жөндөмү бар, мисалы үчүн, иш кылгангабы, аш кылгангабычы. Ошону кое албай атат алдыгыначы, максат кылып кое албай атат. Себеби жанагындай акчага байлап койгондуктан. Дагы кандай суроолор бар? Чындыгында ошо биз баягы азыркы учур, азыркы заманда ааламдашуунун доорунда баягы өзүбүздү жоготуунун алдында туруп атабыз да. Баардык нерсе акча менен байланыштуу депчи. Анан негизи эле ойду тазартыш керек экен эң башкысы. Сизде кандай суроо бар? Менде бул суроо, бул оюбузду тазартуунун алдында биз өзүбүздү тазалашыбыз керек деп атпайбызбы. Ошого сиз өзүңүздүн тажрыйбаңыздан колдонуп, бизге кандай кеңештерди айта аласыз? Ойду кантип тазартыш керек? Мисалы үчүн, мен эми ушул жашка келдим да, өйдө төмөн болду дегендейчи, мен ошого чөгүп кетпешим керек. Сөзсүз түрдө кыйынчылыктар болот, а бүттү деп. Өзүңдү таштап салбашың керек да. Мисалы, мен ооруп калдым деп кой, ооруп калдым, мен өлөт экенмин деп ойлобошум керек да. Мен айыгамын ошол экенден, ушуну жеңемин. Мен ошол дары ичемби, доктурга көрүнөмбү же кыргызча дарыланамбы дегенде ишенич аябай күчтүү болуш керек да. Бул көкүрөктөчү. Адамдын ишеничи көкүрөгүндө күчтүү болсо, ошол максатына жетет, ой тазаланат. Же болбосо башкача эле, силерден бир сабактан, экзаменден кулап калдыңар деп койчу, а бүттү, тигил эжекем мени экинчи карабайт, бүттү, мен калдым дебей, кайра тырышып, мен деген ушуну тапшырамын, максат коюш керек да алдыңа. Мен ушуну окуп билемин, мен эмне үчүн билбеймин деп, ошондой максатыңды жогору, бийик койсоң, албетте, сенин оюң тазаланат, жакшы жетишкендиктерге, ийгиликтерге ээ болосуң, кызым. Анан, ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин ошол биздин энелер мектебинин турмуш сабактарынын берүүсүндө дагы биз ошо лекторубуз менен катар эле биздин мектептин дагы психологу, эксперти бар, ал биздин Кенже эжекебиз. Бүгүнкү темага да карай сиздин бир айта турган маалыматтарыңыз бар болуш керек, э? Туура, апа өтө жакшы теманы козголуп отурат. Бүгүнкү күндө психолог илиминде психологиялык комплекс деген бар. Ошол комплекс эки түргө бөлүнөт да: физиологиялык өксүк анан социалдык өксүк депчи. Физиологиялык өксүктө бул адамдын төрөлгөндө кемчилик төрөлүшү, баягы аксак басышы, кекештенип сүйлөшү да, ушул сыяктуулар кирет да. Ал эми социалдык өксүктөргө бул адамдардын өзүнүн билими, илими жоктугу, одоно сүйлөшүү, тартипсиздиктери кирет да. Ошол нерсенин, социалдык өксүктөрдү толуктоонун эки жолу бар: жакшы жагы да бар, жаман жагы да бар. Жана апа айткандай, кээ бир жакшы адамдын, илимдүү, билимдүү, анан жакшы иш кылган адамдарды ошого жете албаган адамдар көрө албастык кылат дагы, анан ушактоо, ошонун жаман жагын алып чыгуу менен ошого теңелгиси келет да. Ал эми жакшы жак менен өзүнүн жолу, биздин улуу адамдар болгон да, мисалы үчүн Ленин деп, Наполеонду ким билбейт, э? Ошолор өзү бою кичинекей адамдар болуп төрөлгөн, а ошол өксүк жагын толуктоо үчүн өзүн улуу адам болом деген максатты коюшкан дагы, бирөө саясий жактан өзүнүн карьерасын түзүү менен улуу адамдыкка жеткен, а Наполеон болсо аскердик карьерасын жасоо менен өзүн улуу адам катары дүйнөгө белгилүү адамдардан болуп калышкан. Ал эми азыр студент болгондон кийин бул айыл жеринде окуп келген студенттер менен шаарда окуган студенттердин өтө айырмасы болот да. Анан айылдан келген адамдар, студенттер ошолорду карап, ошолорго карап түстөнгүсү, ошолордой болуп түстөнгүсү келет дагы, ошондой кийингиси келет дагы, биринчи курска келгенде аябай аракеттенип, ошо аракет кылып башташат да, анткени социалдык өксүк болуп атат да. Анан биринчи курста ошентип кадам жасайт дагы, түстөлө баштайт. Ал эми экинчи курста ошо теңелип калат, жакшы окуп, кийим кийүү жагын оңдоп дегендейчи. Алып жүрүүсү өзүн. Алып жүрүүсүн, ошолорго баягы шаардын эмесине теңеле башташат. Ал эми төртүнчү, бешинчи курска келгенде ошол шаардык жашаган студент балдарга, кыздардан алар өтө айырмаланып, алардын дагы астына озуп, өзүнүн таланттуулугун, өзүнүн лидер болуп чыга келишет да. Муну мен эмнени айткым келет? Ар бир адам өзүндө болуп аткан нерсени айлана чөйрөгө карап, жакшы жакка өссө болот деген нерсени айткым келет. Ал үчүн адам окуш керек, билим алыш керек. Ошондой эле, ошо менен кошумча интернет деген жакшы нерсе бар, ошол жактан руханий сабактарды, улуу ушундай апаларды, жакшы нерселерге көп көп катышып, өздөрүнүн баягы социалдык өксүктөрүн толтуруп турса, өтө чыгаан, өтө жакшы жаштардан болуп өсүп кетесиздер. Рахмат, Кенже эжеке, сонун бир жүрөктөн чыккан асыл кеп болду окшойт. Чындыгында эле беш кол тең эмес дейт, э. Баардык адам бул баягы идеалдуу болуп адам төрөлбөйт экен да. Адам бара бара, ошол көч бара бара түзөлөт демекчи, адам дагы өзүнүн бир кемтик жактарын, кемчилик жактарын ушул баягы бара бара көз каныгат дейт эмеспи. Ушул улуулардан кеп угуп отуруп, турмуштун бир сабактарына чыңалып, турмуштун мектебинен бышып отуруп, анан өнүгөт экен, өсөт экен, э. Кыздар, кандай суроолор бар? Адамдардын пастыгы жөнүндө, э? Адам кандай болот, адам пас болбошубуз керек, биз турмуштун сыноолоруна биз кантип даяр болушубуз керек? Ким билет, э, алдыда турмуш эмнени гана бизге дайындаган? Бериңиз. Менин сизге дагы бир суроом бар эле. Бул мисалы үчүн мен. Төрт тарап төп келишкен адам жок деп айтып келет эмеспизби. Анан эгерде мен бир адамды көрдүм дейли да, ал пастык кылганын мен көрүп жатам, ага барып ал жөнүндө айтсам, ал өз мойнуна албайт да. Мындай адамдын өзүнө кабылдоосу аябай начар адам болсо, ошону кантип жеткизсем болот, кантип ошону кемчиликтерин айтып, кантип ошого жеткизип жардам бере алсам болот, сиздин оюңузча? Эми адам дайыма эле сынды туура кабыл албайт. Аны кабыл алдырыш үчүн ошол акыл айткан киши өзү үлгүлүү адам болуш керек да. Анан үлгүлүү адам болуп туруп, анан кийин акыл айтса, ошол сиңимдүү, жугумдуу болот. Анан жанагы атасы ичип алып, анан кийин баласын ичпе десе, ал жукпайт да, өзү деле ичип атпайбы, атам деле ичип атпайбы деген сыяктуу болуп атпайбы. Тартпагының деп өзү тартып туруп айтса, ал жукпайт, сиңбейт. Ошон үчүн, кыздарым, силер эң биринчи пастыкты жоюш үчүн, жанагы азыркы жаштар бири бирине келеке сөздү көп айтат, тамаша деп айтышат, бирок келеке сөздү көп айтышат. Анан ошол эркинде бир кемчилигин баса баса айта берсең, айта берсең, ал күчөп ырбай берет. Четиндегилер айтат, ал ошондой деп. Анан ал ошодо өзү дагы: «Ии, мен ушундай эмесминби, ии, мен билбеймин да, а менин колумдан келбейт», — деген ойду багып, ошол жанагы дилине түшүп калат дагы, ошол деңгээлге чөгүп кетет. Себеби кыздар бири бирин кемсинтпеш керек. Өзүң эң биринчи өзүңдү кемсинтпе. «Менин колумдан келбейт, мен билбеймин, менин ага акылым жетпейт» деген сөздү айтпагыла. «Мен ошону билишим керек, мен ошону түшүнүшүм керек, мен ошону үйрөнүшүм керек» деп далалат кылыш керек да. Анан жакындарыңарга дагы «ал байкуш тигиндей, ал байкуш мындай» депчи айтпаш керек да, сындырбаш керек. Ал ошол жанагы сөз кайра кайра айтыла берип, ошону ошондой акыбалга жеткирип коет. Анан келечекте дагы, келечекти көп силердин алдыда, турмуштачы, келечегиңер алдыда, кыздарымчы, жакшы тилекти көп ойлогула. «Мен ушуга жетемин» депчи. Кудайым баарын берет, эмне тилесеңер, ошонун баарын берет Кудай Таалам. Ошон үчүн силер асыл тилекти, бийик тилекти, жакшы тилекти тиленип жүрсөңөр, ошону Кудайым берет. Эч качан кемсинтпегиле и кемсинбегиле. Эң жакшы, «эч качан кемсинтпегиле жана эч качан кемсинбегиле» дедиңиз. Ушуну кичине дагы тактап, бир толугураак түшүндүрө кетсеңиз, аябай сонун сөз болду да ушул. Ошо мына кемсинткенде, мисалы үчүн, бизде совет убактысында илгери келиндер кайната, кайненесин, кайнагаларын, улуу кишилерди тергеген. Анан тергегенде «бай экем, бий акем, хан акем» деп, мындай жогору даражасын көтөрүп тергеген. А кийин союз убактысында эмне болуп кетти? «Сокур акем, чолок акем, төкөр акем». Ошонун азыркы силердин сөз менен айтканда энергиясы ошого барып сиңип, жугуп атпайбы. А керек болсо, уйдун сүтү калбай калса дагы, «уюм байып кетиптир» дечи энелерчи, эч качан «сүтүбүз жок калчу эмес» деп айтчу эмес да. Анан ал бул деген жогору көтөрүш керек адам өзүнчү, өзүн жогору. Бул мактанч эмес, бул өзүн өзүн элди дагы, өзүнүн айлана чөйрөсүн дагы өйдө көтөрүп, ошо келечекке умтулуу. Ошон үчүн жана өзүң кемсинбегиниң, бирөөнү кемсинтпегиниң деген ошол. Жакшы, сонун омоктуу ойлор, маанилүү маек болуп атат. Анан деги эле ушу биздин үй бүлөдө да, мисалы, баарыбыздын үй бүлөбүздө ушул баланы кичинекей кезинен баштап бир катуу тартипте кармайбыз деп эле: «Жок, сен андай кылба, сен андай эмессиң, сен, мисалы, бөлөк бирөөнүн баласына теңсиңби, сен ага жете албайсың» деп, кичинекей баланын бир аң сезимин баягы калтырып коюшат болуш керек да. Ал эми сиз өзүңүз ушу үй бүлөдө балдарды кантип тарбияладыңыз? Же аябай бир мактап, «сен мындай ханышаа болосуң, сен хан болосуң» деп өстүрдүңүзбү, же болбосо «жок, сен андай кылба» деп өстүрдүңүзбү? Ошол делеки замандын агымына жараша жанагыреки адам дагы өзгөрөт да. 50 жылда эл жаңы дейт да. Анан ошо 50 жылда эл жаңы дегенде, жанагы жаман сапат, жаман агымдар агып, ошол жуккан үчүн жанагы төрөлгөн балдарды, мисалы үчүн, илгеркилер «жолборсум, илбирсим, арыстаным» деп эркелетчү да. Азыркылар болсо итим, мышыгым, күчүгүм дейт да, же болбосо тентегим, акмагым деп ушундай бир жаман сөздөр менен эркелетет да. Сөзүңүзгө ыраазымын. Ошондо эле пастык пайда болуп атат да, демек. Ошондо эле тигинин эмесине сиңип атат, дили дитине сиңип атат. Кулагына сиңирет болуш керек. Кулагына, көкүрөгүндө калып атат, мээсинде калып атат. Анан ошол экил барып барып анан күчөп, ырбап кетип атат да. Жара бул деген дилдеги жара, дилдеги жара. Адам деген айтып атпайбы, уядан учкан эме, эмнени көрсөң учканда, ошону аласың деп атат. Ал кулагына ошол сөз сиңип сиңип отуруп, анан аягында ошол акыбалга жетип калып атат. Илгеркилер жаш баланы деген терметкенде деген, жанагы бешикти терметкенде дагы энелерибиз деген ырдап, жакшынакай сөздөрүн айтып, каалоо тилектерин айтып, анан ырдап уктатчу да. Азыркылар музыканы даңкылдатып коюп атышат, анан жанагы өлтүргөндөрдү, атышкандарды көрүшөт. Анан ошол адамдын эмесине калыптанат дагы, сиңет. Анан ал сөзсүз түрдө ач көз болот, ал мындай эгоист болот, силерче айтканда, мындай бир өзүмчүл болот да. Мен деген. Өзүм, меники, мен ошентип жанагындай болуп жетишим керек дейт. Анан ошол барып пастыкка кетет. А сиз кандай кылып тарбияладыңыз балдарды? Биз эми союз убактысында тарбияладык. Көпчүлүгүндө мен баланын жанында аз болдум. Себеби дегенде, бала бакчага бердик да. Иштин аркасынан баягы круглосуточный деп ошол жакта болдук, аз болдук да. Анан аз болгону менен, бирок мен балдарыма антип жанагындай жаман сөздөрдү айтчу эмесмин. Себеби менин кайненем, менин энем өзү айтчу: «Эч качан балаңды жаман айтып урушпа, керек болсо өлүм көрөйүн деп айтпагын», — дейчү. Себеби өлүм көрөйүн деген бул каргыш. Ооба да. Каргыш. Эй, айланайын, баласынын, энесинин өлүм көргөнү жакшыбы деп ошентчү да. Анан эч качан сен могу далы башка дал ортого чаппа дечү. Эми бала тентек кылат, антет мынтет. Анан тентек кылганда сен ошондо деген бир чыбыкты камдап алгының дагы, чыбык менен бутка чап, ал деген тызылдатып атыштырат. Анан ал эчтеке болбойт, сынып кетпейт, эчтеке болбойт деп ошентчү да. А сен колуң менен зүк этирип алып, немеге, дал ортого муштасаң, ал өзү калат, жүлүн үзүлүп кетиши мүмкүн же болбосо башы тигиреки оорукчан болуп калышы мүмкүн. Алар билчү экен да, жаш баланычы жанагы сотрясение болуп калбасын деп аячу экен да, азыркыча айткандачы. Биз ошо азыркы жаштар деген жанагы телевизорду, эмелерди көрүп, даже энелер деле балдарын деген башка ушундай бир катуу чабат, тоголонуп кетишет. Бул болбойт. Антип уруп согуп, катуу сөз менен тарбиялаган бала теги кийинкиси жакшы болбой калат экен. Канчалык баягы балага мээрим төксөң, ал караганда дагы ошол ата энеге бала ошол жок мээрим төгөт болуш керек. Ошондой мээрим менен төгүш керек. Ошол мээримдүү өскөн бала бир жаманчылык болуп калса дагы, жүрөгү ооруп, ошол кандай бир аракет жасап, энесинеби, атасынабы, бир тууганынабы же болбосо туугандарынабы жардам бергиси келет. А жанагындай катуу тарбияда өскөн эмелер: «А мен деле ушинткен болчумун, эчтеке болбойт, а уруп коюптур да, а тигинтип калыптыр да», — деп, ал кайдыгер болуп өсөт. Мерез бала болуп. Мерез болуп, кайдыгер болуп өсөт ошол бала. Жакшы. Анан кенже эжеке, айтсаңыз, сиз баягы ушул көптөн бери балдар менен, ушу мектеп курагындагы окуучулар менен иштешип жатасыз. Анан деги эле баягы иштешип, ошол казанда кайнап жүрөсүз да. Анан сиз бизден да жакшы билесиз да. Анан ушул азыркы окуучуларда бул эмнеден улам пастык келип атат? Мисалы, кээ бир окуучулар, кээ бир эжейлерине өчөшүп окубай койгон окуучулар болуп атат. Анан ушул окуучулардан пастыкты көрөсүзбү сиз? Ошо окуучулук кезде эле башталат болуш керек бул пастык. Эми пастык деген бул окуучулардан баягы уядан эмнени көрсө, ошону алат дегендей сөз бар да кыргызда, макал. Бул туура да. Баягы ата энесинин бири бирине кылган мамилеси, жолдошторуна кылган мамилеси, ошолу барып бала анан өзүнө кылган мамилеси аркылуу сиңирип алат дагы, ошону эле бала улантып кетет. Кандай мамиле кылышты, сөксө, сөгүнөт. Ошо класс мектепке барып сөгүнөт. Эгер сылык сыпаа сүйлөнгөн үй бүлөнүн баласы ошо мектепте деле, айлана чөйрөсүндө деле кичипейилдик мамиле менен сылык сыпаа мамилеге үйрөнөт. Негизгиси ошол үй бүлөдөн эле кылган. Анан бир жагынан айлана чөйрөсүндөгү балдар дагы өтө чоң таасир этет балдарга. Балдардын ошо кошо курбусу болобу, кыздардын дос баласы болобу, балдардын, эркек балдардын ошо топтогу бир төрт беш бала, ошонун жүргөн жүрүшү, турган турушу, сүйлөгөн сөзү дагы балага өтө, баягы ата энеден дагы ошо дос балдарынын таасири өтө чоң болот. Мындай чөйрөсүнүн. Чөйрөсү өтө чоң таасир берет да. Ошол жаман балдардын катарына кошулган баланын аң сезими ошол нерсени сиңирип алып, үйүнө барып сактаса дагы, бир убакта чыгып кетет дагы, ата энеси байкап калса, ошо жолдош балдары менен, курбулары менен тез тез сүйлөшүп, ким экенин билип туруш керек. Анын ата эне, анын балдары менен жакындан тарбияланып, сүйлөшүп туруш керек. Туура айтасың, биз азыр 68- гимназия Алыкул Осмонов мектебине барып жатабыз. Ошол жердеги ата энелер менен окуучулардын бирдикте ушундай бир сабактарыбыз, баяндамачы эжекелерибизди алып барып өткөрүүдөбүз. Ошондо аябай ыраазычылык билдирип атышат. Биз билбеген Ата энелер билбеген нерсе бар болуш керек да. Анан көңүлгө албаган, билипсик да, көңүл албаган чоң нерселерди бизге айтып бердиңиздер, баяндап бердиңиздер деген көп ыраазычылыктан билдирип атышат. Анан ата энелердин деле болсо баягы көрүп тиричилик деп коебуз, ошондон арыла албай балдарыбызга билим бербей келебиз. Ушундай айта кетер элем, эгер угуп көрүп отурушса, ушундай жакшы нерселер болуп атканда, жумуштарыңыздардан бир убакыт саатыңыздарды таап барып катышсаңыздар, ал өзүңүздүн үй бүлөңүзгө, айлана чөйрөңүзгө, ошол балдарыбызга да чоң таасирин берет эле деп айтып кетким келет. Андан тышкары баягы эркек балдардын дагы тарбиялоодо тарбиясы өтө аксап келет. Анткени аталары, апалары күндүз кое беребиз дагы, кечинде сабагың кандай болуп атабы, жакшы окуп атасыңбы, канча балл алып келдиң деп суроо менен эле чектелип калып атабыз да. А ушул балдарга мен эмнени билем, өзүбүз өспөсөк, балдарыбызга эмнени беребиз деп айткым келет. Ал үчүн ата эне кайсы мектептен болобу, интернеттен болобу, кыргыздын эле каада салттарынан, ата энеден уланып келаткан учуктарын баягы өзүнө сиңирип алып, ошону балага айтып берүү менен гана тарбиялайт экенбиз. А тышта интернеттен алган бул жакшы нерсе, бирок биз өзүбүздүн менталитетибиз бар да, өзүбүздүн каада салтыбыз бар, өзүбүздүн жазылбаган мыйзамдарыбыз бар. Ошону өзүбүздө үйрөнүп алсак, билбесек, үйрөнүүнүн, сурануунун эч уяту жок. Ошону үйрөнүп алып эле, өздөштүрүп, анан келечек муундарыбызга, балдарыбызга, уулдарыбызга, айлана чөйрөбүзгө узата билсек, бул өзүбүздүн кыргыз экенибиздин, мекен үчүн, жер үчүн күйгөндүгүбүздүн белгиси деп айтып кетер элем. Ошондон өксүбөйлү. Паска тартуунун бир жери жана бүгүнкү темага байланыштуу ошол: адам өзү өспөсө, өзү билбесе, ал көрө албастык кылат, иш тардык кылат, анан өзү менен бирге айлана чөйрөсүн кошо булгайт да. Ошол эмнеге алып келет? Бир жашоодо болгон бир жара, жашоодогу бир жара, бир ооруну пайда кылат ал нерсечи. Анткени өзү менен кошо дагы бирөөнү оорутат. Оору ооруга жугат дегендейчи. Ошон үчүн ошондон арылуу ар бир адам билим алыш керек, үйрөнүш керек, өсүш керек. Ошо менен гана биз адамбыз. Анан карыбы, жашпы, бул айырмасы жок. Мен болду да, мен ошо орто жаш болуп калдым, мен карып калдым да дебеш керек. Кайсы жаш болсо дагы ойготсо болот, ойлонсо болот, өзүн жогору көтөрсө болот. Мына биздин деле апаларыбыз үйдө отуруп калган жок. Элге билгенибизди, элге, ушу келечек муундарга узаталы, ушулар үйрөнүп калсын, айтып калалы деп демине дем көчүрүп, кайра жашарып атышат апаларыбыз ошону менен. Жаштардан энергия алат да чындыгында. Анткени адам канчалык билгенин узаткан сайын улам билгиси келип, айткысы келип, улам үйрөнгүсү келип калат да. Ошон үчүн, апалар, көрүүчүлөр, сиздерден суранарым, билгениңиздер болсо, бизде Ватсаптар иштеп жатат, сурооңуздар менен. Эгер кайрылсаңыздар болот. Келип ушул жерден мен дагы элге айта турган сөзүм бар эле, ушуну жеткизет элем десеңиздер, апалар, келиңиздер, катарыбызды толуктаңыздар, сиздерди күтөбүз. Жакшы, чындыгында эле, апа, алтынды бөлүшкөн сайын азаят, ал эми акылды бөлүшкөн сайын баягы көбөйөт дейт эмеспи. Анакей, кыздардын кандай суроолору бар? Сизге суроо берейин дедим эле. Бул деген адамдар деген азыркы коомдо, биздин коомдо бирөөнүн баласы туура эмес иш кылса, анын ата энесине жетет да. Жетсе, ата энеси, алардын ата энеси мынтип айтат да: «Кайдыгерлик карашат, заман өзү күнөөлүү, заман ушундай болуп калды», — дейт. Ал сиз ушуга кандай карайсыз? Заман күнөөлүүбү же ошол ошондой кылып айтып аткан, кайдыгер карап аткан ата эне күнөөлүүбү? Эч качан мындай заман күнөөлүү эмес. Заман ордунда эле турат, кышы жайы жай болуп элечи. Адам өзү күнөөлүү. Ошолчу кайдыгер, ошол ата, кайдыгер ата өзү күнөөлүү. Баласы үйүндө жакшынакай, тартиптүү болгондо деле жанагындай сырткы чөйрөнүн таасирлери аркылуу бир жаман апаска кетип баратканы сөзсүз түрдө билинет. Адам өзгөрөт, ою өзгөрөт, анан кылган иши өзгөрөт, жүргөн туруму өзгөрөт дегендейчи. Ошол убакта сөзсүз түрдө ата энеси көзөмөлгө алыш керек да: бул эмне үчүн мынтип калды? Аны уруп согуп, анан сен мынтип калдың, анан сен катуу сүйлөп үйдүң, анан сен тигиндей кылдың деп баласын кекетпей, тескерисинче көзөмөлгө алып, бул каяка барып келип атат, ким менен сүйлөшүп келип атат, эмне ичип, эмне кылып жүрүп келип атат деп ошону көзөмөлгө алыш керек. Айтышат эмеспи, досуңдун жакшы экенин билгиң келсе, анын досу менен сүйлөш дейт. Анын досу баягы кыргызда, оруста деле айтат го, балыкчы балыкчыны алыстан тааныйт дегендейчи. Адам ошо чөйрөдө жүргөндө ошого калыптанып баштайт да, жакшы болсо жакшы, жаман болсо жаман дегендейчи. Анан жанагындай болуп баштаганда мугалим дагы, бул жерденчи тарбиячылар дагы, ата эне дагы көзөмөлгө алыш керек, ошо эмне үчүн ушинтип баратат депчи. Аны эч качан заманга байлабаш керек да. Бере коеюн суроону. Азыр ошол айтып кетпедиңизби пастык жөнүндөчү. Ошол пастык адам кылып алса, ошонун кантип, кандай жолдор менен арылса болот? Ошо адамга кандай жардам берип, кандай ушул кеп кеңешиңизди айтып кетсеңиз, кантип арылсак болот? Эң биринчиден, жакшы мамиле керек ал адамгачы, пас адамгачы. Айтып атпаймынбы жана, кемсинтпе депчи. Пас адам сөзсүз бир жеринен кем болуп атпайбы. Ошо кемчилигин айтпай, тескерисинче деген, сен жакшысың, бирок ошону мындай алып таштасаң депчи, сен жакшы эле сүйлөйсүң, бирок могу сөздөрүңдү таштасаң деп. Мисалы үчүн, бирөөлөр какшыктап сүйлөгөндү жакшы көрөт, ал ошондон ырахат алат да. Мен кыйын болуп, тигини жаап, оозун жаап таштадым депчи. Анан ошол убакта сен айтышың керек: сен аябай жакшы сүйлөйсүң, сөздү жакшы табасың, анан бирок сен ушу жаман сөздөрдү кошпой, мындай жакшы жагын айтсаң, жакшы жагына оодурасың да. Ошентип отурса болот адамга жардам бериш үчүн. Же болбосо бир иш кылып атса деле, ай, бул болбойт, жарабайт деп, ары тээп, бери тээп, ыргытып ошентип аткан болсо, ай, аракет кылып көрөлүчү, бул деле боло турган иш деп, ошону жакшы жагына оодарып, жакшы кылып оңдоп койсоң, а чын эле болот турбайбы депчи, ошентет. Мисалы үчүн, бөлөк бирөөлөр менен, досторуңар деле бирөөңөр менен урушуп кетти, чатакташып кетти, кыздар таарынышып кетти деп коелук. Анан ошону деле калыстык көз менен карап туруп, экөөнү тең кемсинтпей, ошонун кемчилдигин жаап, жакшы жагын көтөрмөсөң, ал сен оюн туура эмес түшүнүп калдың го, ал мындай эле кыз болчу, сага жакшы эле айтайын деген, анан сага шакаба же болбосо жанагындай тамаша кылып айтайын десе, сенин көңүлүң ооруп калды го деп, бири бирин мындай жуурулуштуруш керек да. Негизиненчи жуурулуштуруш керек. Бул кыскасын айтканда, баягы элчиликтин белгиси. Жакшы. Чындыгында эле ошо адамдар кээде ошо бири бирибизге акыл үйрөтүп болобу, жөн гана кеп кеңешибизди айтып болобу, бир одоно сүйлөп алып, анан бир сонун бир адамдын жай көңүлүн кышка айландырып алган учурларыбыз да болот да. Ошондой учурда кантип сактаныш керек? Бул эми бул убактылуу нерсе да. Анан ошол убакытты көпкө чойбош керек. Кайра адам ойлонуш керек да. Адам бир көңүлү чөгүп турган убакта, бир нерсеге капа болуп турган убакта бирөөнүн сүйлөгөн жакшы сөзү дагы тескери кабыл алынып калат да. Ошол маанайга жараша да, көңүлгө жараша. Көңүл чөгүп, анан адамдын өзүн байкаш керек: мен ушинтип жакшынакай эле сүйлөп аттым эле, а эмне үчүн жаман кабыл алды деп. А балким, ошонун бир көйгөйү бардыр, бир жетишпеген жагы бардыр, же бирөөдөн ыза болдубу, же болбосо дагы бир турмуштун бир жаманчылыгын көрдүбү. Эмне үчүн адам өзү, ошол көңүлү калган киши өзү ойлонуш керек: мен эмнеге кабыл албай койду, мен жакшы сүйлөбөдүм беле деп. Тескерисинче, ошол адамдын маанай, ошол убактагы маанайын, ошол убактагы көңүлүн изилдеш керек да. Аябай туура айтып атасыз да. Чынында эле биз жаштарда, биздин арабызда окуп аткан учурда деле, мисалы, бир курбу кызыңга барып, бир аябай сен сонун бир маанай менен барып, чуркап барып сонун сүйлөсөң, ал сени бир кагып коет го. Сен ошондо аябай бир көңүлүң сынып калат го. Демек, ошондо ошентип ойлонуш керек экен да, эмне үчүн деп, ошонун бир маңызын, тамырын издеш керек экен да. Ошол эмне үчүн мени кагып салды депчи. Себеби сен аласаң болбосо, бересең болбосо, сен жакшы бир сүйүнчүңдү бөлүшкөнү барсаң, эмне үчүн кагып салды? Тескерисинче, ошол кыздын бир көйгөйү болуш керек, же ошондо көңүлү чөгүп, маанайы пас убактысында айтып алган убагын буруш керек деп сен өзүң ойлонушуң керек да. Ошондо кайра эртеси күнү кайра ал кызга барышың керек да. Барышың керек да. Ошол эркиндечи жай түшүндүрүп: мен мындай жакшы ниет менен ушинтип айттым элем, сен ушундай туура эмес кабыл алдың. Балким, сен, балким, башың ооруп аткандыр. Эмне? Башы ооруп аткан кишинин эч ким иши жок го деп коет. Башы оорубаган кишинин Кудай менен иши жок дегендей, сен балким башың ооруп атканда мен ушундай айтсам, сен кабыл албай калдың, эмне себеп болду деп сурап, ошону тактап билиш керек. Туура, чынында эле дайыма эле көңүлүбүз түшүп калат да. Мен сонун ниет менен айтсам, ал мени монтип салбадыбы деп, анан аябай капа болгон учурубуз болот да. Анан негизи эле сиз ушул адамдарды көргөндө баягы турмуштан бир чоң сабак алган инсансыз да. Анан баягы турмуш менин окуп бүтпөс сабагым дейт эмеспи. Анан адамдардын пастыгын, адамдардын бийиктигин сиз эмнесинен билесиз? Эми адамдардын баягы тегине жараша акыл эсине дагы байланыштуу болот, албеттечи. Анан акылы кичине кемирээк адам болсо, ага теңелбеш керек. Кайра аны мактап, аны мындай өтө мындай бир ачуу эмесин көтөрбөйчү, ошентиш керек да. А бийик адамдардын пастыгынчы, алардын көз карашынан эле билсе болот да. Кээ бирөөлөр болот да, бир жардам сурап бардың деп коечу, чоңго жардам сурап бардың, ал ушунчалык эгилип жагылып, апакелеп, ушундай жакшынакай сөздөрүн айтып, мен монтем, тигинтип деп жиберет. Мен ошондо эч качан ишенбейм ал кишиге. Ишенсем дагы 50% ишенем да. Себеби дегенде, ал ушундай жасап, моминтип салам деген кишинин өзү мындай өзүн жогору коюп, баарын кыйратса, ал кыйратпайт деле, жардам берсе деле жарытпайт дегендейчи. Адамдын көзүнөн, анан сөзүнөн окуган илгерки адамдарчы. А кээ бирөөлөр бар да, колунда анча деле жок, эме, бай эмес. Анан барсаң, ушундай көзүңө карап, тигилип туруп, кандай кылыш керек, сени менен кошо кайгырыпчы, анда моундай кылсак болобу, сага акыл кеңеш, кайра сенден кеңеш сурайт, анда муну моундай кылып койсок болобу, а муну мындай кылып койсок тигиндей болобу деп кеңеш сурап, өзүң менен акылдашкан киши сага жардам берет деп, мага жардам берет деп эсептейм. Мен ошондон баамдайм да. Чындыгында эле баягы көп нерсени убадалап коюп туруп, бирок аны аткарбай калсаң, аябай ага да кыйын, сага да кыйын да. Кандай суроолор бар? Жаңы эле ошо баланы тарбиялоо боюнча кеп козгободукпу. Эми баланы бул жаштык кылды, мастык кылды деп айтып актоого болот да. Ал эми азыркы заманыбызда ушу улуу муундардан да пастыктарды көп эле көрүп жүрөбүз да. Аларга кандай актоо тапсак болот? Деги эле эмне үчүн биздин улуу муундарыбыз ушундай куракка келген күндө дагы ушундай пастыктарды жасап жатышат? Муну ошо суроо жооп берип коесузбу? Бул эми убакыттын жүрүшүнө жараша жанагы өттү да, өтүп отуруп, анан кийин канына сиңип калгандан кийин баягы катып калган нерсени эритиш өтө бир топ убакытты керек кылат да, катып калган нерсени. А жумшак нерсени бат жууп кетирип койсо болот. Кирди деле бир жаңы кирдеп алган кийимди жууп кетсең, бат кетет да, анан көпкө чейин сакталып калганда ал так калып калат да. Ошонун бириндей эле улуу муундагылардын жанагы союз убактысында тең укуктуусуң деген тиги тема менен көпчүлүгүн эми биздин айымдарды бузду. Себеби ордун таппай калышты буларчы. Мен тең укуктуумун деп эркек менен да тең болот же болбосо бала менен да тең болот же болбосо өзүнүн тең туштары менен да тең болот дегенчи, ар кимдин өзүнүн орду бар да. Ошол ордунан адашкан кишини оңдош көп. Жанагы Москва бир жылда курулбайт дегендей, ошол адам канча жашта болсо, оорусу деген ошончолук ырбаган да аныкычы. Аны оңдош кыйын, а жаштардыкын оңдош бат. Эми ага оңдолбойт деп жөн койгон болбойт. Албетте, жакшы мамиле жасаш керек, ага дагы туура жол көрсөтүш керек. Мисалы үчүн, туугандарың болобу же болбосо ата энең болобу, ошого баласы туура мамиле жасап отурса, алар деле ийип ийип, эрип эрип дегендей оңолушат. Анан тирешүү көп болгон жерде эч качан оңолбойт. Атам деле мынтип атпайбы, энем деле мынтип атпайбы же болбосо тиги досум деле мынтип атып деген тирешүү болгон жерде оңолбойт. А тирешүү болбой, жанагындай бири бирин түшүнүшүү болгон убакта убакыт көрсөтөт. 5 күндө же бир айда оңолуп калат деп айтпайм, бирок убакытта бир канча убакыттан кийин оңолот. Сиз айтып атпайсызбы, ушу пастыктын айынан өкүнүчкө да барышы мүмкүн депчи. Ошол өкүнүчтөн чыгуу үчүн ал адам биринчи өкүнүчүнөн чыгышы керекпи же пастыгын жок кылыш керекпи? Ошонун жолдору барбы, ушул өкүнүчтөн чыгып же болбосо пастыктан чыгып кетүүнүн? Оюн өзгөртүш керек да. Эң биринчи оюн өзгөртүш керек. Эмне үчүн мен ушул өкүнүч кабыл болдум, эмне үчүн ушул пастыкка бардым деп, эң биринчи жана башында айтпадымбы, ойду таза кармаш керек, ойду багыш керек. Ошо оюн өзгөрткөндө анан жана пастыгы да кетет. Ошо жанагындай эле бир коркунучтун эсебинен, мисалы үчүн, бир эки бала урушуп кетти деп коелу анан ал экөө тең колунда таягы бар, сойлу бар жигитчи. Анан тиги чапкычакты мен чабейин деп чабийип, жарадар кылып таштабадыбы. Ошону ойлонуш керек, эмне үчүн мен ушундай кылдым депчи. Оюн тазалап, анан кийин ошол ойду баккандан кийин, ойду бакканда ал жакшы жака барыш керек да. Эрегишпейчи, жок, ырас эле өлтүрүп таштадым же болбосо чаап таштадым дебей, мен ошо боорору деген болуш керек да. Буяка дилге мен туура эмес жасап алдым, ошону кантип кайра калыбына келтирем же болбосо кандай кечирим сурайм деп адам оюн жакшы жака бурса, анан пастыгы жоголот. Жакшы. Кенже эже, сизде кандай суроо бар? Мен да кичине толуктоо. Жанагы улуу кишилерге болгон пастык айта кетпедиби бул кызыбыз. Бул улуу кишилерде ал адамдарды өзгөртүү өтө кыйын, улгайып калган адамдарды. Анткени ал жаш кезинде өзгөрүлбөгөн адам улгайганда эч качан өзгөрүүгө барбайт. Аларды сыйлап гана ал жагын, ошол пастыкты көрүп аткандан кийин кийинки муундар бизде ошондой болбой, ал болбойлу деген сабак алуу болчу. Ошондойдун бул жагы жаман турбайбы, ушундай пастык болуп атпайбы, ушул мен дагы ушундайга барбайын деп жакшы жакка өзгөрүү, сабак алуу. Ал деген адамдын кемчилигин көргөн адам ошондой нерсе менде да бар, ошону мен да ушундайды жасабайын деген сабак алуу нерсени көрсөтөт. Бул жашоонун мыйзамы деп кабыл алышыбыз керек. Анткени баягы айтылып кетпедиби, тилеги тегиз адам жок депчи. Карыларыбызда да жакшы адамдар өтө көп, анан пас адамдар да өтө көп. Жаштарда дагы канчалык кайсаң дагы оңолбогон балдарыбыз бар. Аларды дагы, аны жаман жакты көп көргөн адам жакшы болууга, өзгөрүүгө, өзүн өзүгө жумшаш керек да. Туура айтасыз. Ал жакшы жакка өзгөрүүнүн бир көрсөткөн, Кудайдын жараткан дейбиз, ошону көрсөтүп аткан бизге өзүнүн жолу деп кабыл алышыбыз керек дагы, өзгөрүүгө жол алышыбыз керек ошол. Туура айтасыз. Чындыгында эле ушу улууга баягы урмат деген жакшы нерсе бар да. Ошондуктан биз улууларга канчалык сый кылсак, сыйга сый, сараякка бал дейт эмеспи. Анан бир Алыкулдун сонун ыры бар го, жылаан кызын колдон кармап өбүп алам депчи. Алыкулдун бир ушунчалык кенендигин да айтсак болот. Андыктан баягы бул адам пас адам экен, улуулар деле пас болуп атпайбы дегенден биз, жаштар, алыс болушубуз керек. Сыйга сый деген бар. Ошо улуулардын бир катачылыктарын көрүп, улуулардын кетирген кемчиликтерин көрүп, биз оңдолушубуз керек экен да. Ошо мен деле жанагы маршруткага түшүп атканда улуу айымдар, бир өтө толук айымдар жанагы шым кийип алышып, анан кыргыз койдун куйругундай кылып, андан өтө албай, жанагы өтмө жолду тосуп, жолду торгоп, ушинтип турганда мен өзүм уялам. И айланайын, ушу юбка эле, көйнөк эле кийип алса болмок экен, ушу денесин тетигинтип бөлөк салак кылбай депчи. Анан ошону көрүп туруп алып, анан кийин биздин жаштарыбыз кантип анан эме болот эми? Ошол бул жаман көрүнүштөн жакшы сабак алыш керек да. Туура айтасыз. Кыргыздар айткан: «Битке өчөшүп, көйнөгүңдү отко салба», — деп. Ал жаман нерсени көрдүңбү, ошондон ирээнжип, и мен дагы ушундай болуп калбайын депчи. А тиги деле ушинтип жүрбөйбү, бул деле ушинтип жүрбөйбү дебей, мен ушундай болуп калбайын деген сабак алыш керек да өзүнө. Туура айтасыз. Чынында эле медалдын дагы эки бети бар дегендей, ошо биз жаман адамдан дагы бир жакшы жакты көрүшүбүз керек экен. Сиз айткандай, жөн гана ошо коомдук транспорттогу бир жагымсыз нерседен, жагымсыз көрүнүштөн дагы биз жакшы нерсени алышыбыз керек экен. Биз отурганда, мисалы үчүн, ал жол мындай бошотуп, анан кийин орундук бошотуп берсе, и балам же кызым, бактылуу бол, өмүрлүү бол деп койгон сөз оозуман чыкса, ал кыздын дагы жүрөгүнө кичине бир мээрим калат да, батасын берип атат депчи. Анан былч этип барып отуруп алса, эки учту мынтип кайчылаштырып, анан тигил экинчи ал кыз же бала ордун бошотуп береби? Ооба да. Экөөндө тең мындай карым катыш болуш керек да. Ал сый урмат кылып, орун бошотуп берип атат, а ошо карган киши дагы алкоо болуш керек. Алкоо болуш керек да. Балам, кызым, өмүрлүү бол, бактылуу бол деп койсо, ал кыздын дагы кичине жүрөгүнө мээрим кирет да. Ошондой бир ар бир нерсенин бир мындай баягы таяктын эки жагы бар дегендей, бири бирине жообу бар, ошондой болуш керек. Алгандын берген болот дегендей эле турбайбы. Мынакей, бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы адамдардын пастыгы болду. Эми ушул бүгүнкү биздин теманы жыйынтыктап, жыйынтыктоо иретинде өзүңүздүн сөзүңүздү айтсаңыз, эркин микрофон сизге. Эми ушу адамдардын пастыгын эми айта берсе сөз көп дегендей, бул жарым саат убакыттын ичинде баарын толук айтканга болбойт. Себеби деген суроого дагы жооп бериш керек. Албетте, бул сабакты улантса деле болот, бирок убакыт тар дегендейчи. Эми жанагы жамандан жакшыны көрө бил дейт, актан караны тааный бил дейт, карадан акты тааный бер дейт. Жанагы инь-янды деле карасаңар, аппак болуп турат, анан бир точка көзүндө карасы бар. Ошо карасын багып отурсаң, караны багып отурсаң, кара болуп кетет, акты багып отурсаң, агарат деген ой менен силерге ар дайым, кыздарым, ушу жамандан жакшыны көрүп, билим алып, келечекте бир улуу муун, таза инсан болуп, элиңерге, жериңерге кызмат кылып, анан асыл тукумдарды өстүргөн инсандардан болгула деп бата бермекчимин. Оомийин. Оомин. Ак батаңыз кабыл болсун! Сизге дагы бекем ден соолук каалайбыз. Баягы мен картайдым деп баягы күнүгө бир өкүнбөстөн, мен тагдырдан дагы бир жылды жеңип алдым деген бир оптимисттик көз карашта жашоону улантыш керек экен, апа. Анан чынында эле сизге рахмат. Ушу ааламдашуунун доорунда, бирин бири карабаган, зуулдаган заманда ушундай бир акыл кебиңизди айтып, сонун сабак болду да. Мындай сабакты чет өлкөдө же бир башка жерде жүрүп мындай сабакты уга албайсың. Мисалы, ушундай эле бир мындан дагы бир баягы төмөнүрөөк сөздү угуш үчүн башка мамлекетте акча төлөп жазылып барып. калат. А бизге ушундай бир нарктуу апаларыбыз турганда, биз бактылуу кыздарбыз да. Мына ушул акылдуу апаларыбыздын сөзүнөн да биз сонун бир тарбия алып, сонун бир турмуштун мектебинен өтсөк болот. Сизге чоң рахмат, бекем ден соолук каалайбыз сизге дагы. Ал эми бүгүн сиздер менен чогуу «Манас жаңыры» телеканалында «Нарктуу коом» долбоорунун «Энелер мектебинин» турмуш сабактарында бирге болдук. Бүгүнкү биздин темабыз адамдардын пастыгы болду. Темабыздын лектору нарктуу эне Исакова Жийдебүбү апабыз болду. Ал эми сабагыбыздын психологу, серепчиси Кенже эжекебиз, ал эми кыздарыбыз болсо Жусуп Баласан атындагы Кыргыз улуттук университетинин кыргыз филологиясы факультетинин кыздары. Ал эми кызматыңыздарда мен, Элнура Шакирова, болдум. Кайрадан көгүлтүр экран аркылуу амандашканча бар болуңуздар. Ар бир үйдө жылуулук жана ынтымак, ыйман кетпесин.